Негизинен бул Актам айылынын элдин отурукташканы 30-жылдардын баштарында болгонда, колхоздоштуруу агында негизинен бул Актамда жашаган элдердин көпчүлүгү Чанас сайынын ичинде жашашкан. Чанас сайынын ичинде багыштар, кытайлар, сарулар, жетигендер негизинен жердеп келишкен. Колхоздоштуруу агында аларды бул жака көчүрүп келип, ушул жерге отурукташтырган. Ошол колхоздоштуруу агында Актам айылы, Жапас алды айылы, Падег айылы биригип, 3 айыл биригип Кировком колхозу болуп уюшкан да. Ошондон баштап мына эл көбөйүп, азыр элдин толгон убагы. Азыр Актам айылында өзүндө 5000 ашык түтүн эл жашап, азыр өзүбүздөн өзүбүз көбөйүп жаткан убагыбыз. Азыр биз Актам айылындагы Борбордук көчө, Орунбай ата көчөсүндө ортабыз. Негизи Актам айылынын тарыхы ушул базар менен абдан байланыштуу экен. Азыр Сейдахмат Байк менен биргеликте базарды көздөй жөнөдүк. Эми ал тарых жөнүндө барып базарга анан кийин сөз кылалы. Азыр үйгө соода кылганга ортабыз. Эмне алабыз? Бизде жумалын ар суббота күндөрү базар болот. Базар азырынча чакан, буюрса чоңоет деген үмүттөбүз. Ар суббота күнү базарга чыгып, бир жумалык продуктабызды үйгө мындан кийин кылычын кармап кыш келип атат. Даярдыкты эми кышка көмүр алабыз, мисалы балдарга кийим кечек кышкы дегендей. Малдар ушуна жайлоодон түшүп келип, аларга жиип алыш керек, аркан алыш керек ушундай айларда. Кыргыз качан кыш кирип келгенден анан кийин даярдаат? Бул туура сөз, булчу баягы айтып коет биздечи, бизде сөз бар баягы. Кыргыз ылайга түшкөндө демек кыш келиптир деп коет да. Ошондон бизде болот. Ошондо баштайт да. Жай бою жатып жатыппы? Ушундай деген сөз бар эми, тамаша кылып айтат. Жеттик го базарга? Ыңгайлаштырып топтоңуз анда. Илгери мынагу Оолуй ата деп коет, силер же билип билбейсиңер жакшы. Оолуй ата мынагу Талас ушул жактардан алып байлар кой сүрүп келген. Мына Оолуй ата барбы, Сайдын боюнда Өзбекстандын чайканасы болгон. Ушу чайканада жатып анан ушу Сайда базар болгон. Сайдан ушу мага окшогон, сага окшогон барып, ошол жерден соода алып, койлорун алып, соода алып келе берген. Биздин ата бабаларыбыз айтып келген, бул Актам деген бул мурунтан эле бир кылымдар кылымдар мурда базар болгон экен, өтө чоңчу. Баягы айтып коюшат, акан арыктан суу агат депчи. Ошо берде эле базар, кийинки учурда базар уюшулду, ошо 90-жылдан кийин уюшулду, чоң базар болду бир. Элдердин баарысы ушул жерге үргөндө, баягы мынакей Чаткал жогору жагыбыз Талас, бул жак жагыбыз Ала Бука, баягы Аксы Кербен деп коебуз, Аксы төмөн жагыбыз Наманган, Өзбекстандын Наманган. Ошол ушул жердин центр болгондугу үчүн, борбор болгон үчүн ушул жерде өтө чоң базар болгон экен да берчи. Бирок базардын точно местасы бул жер эмес, бул жерде 400 метр аралыгында эме аккан сай, биздин Чанаш сай суубуз аккан дечи. Кийинки учурда суу наркы тарапка оодарылгандан кийин базар бул жерде болуп калды да. Өзү чыныгы базардын орду сайдын нар жакта бир 400-500 метр нар жакта болгон экен. Ошол жерде чоң соода болгон экен. Мал базар деген өтө катуу күчөлгөн экен. Билесиңер да, бул жерде основном элдер баягы мал чарбачылыгы менен тирлик кылышат. Ошон үчүн малдар сатылып. А бүгүнкү учурда мал базар жок э? Азыркы учурда мал базар жок. Эми бирок буюрса уюштурабыз деген элдердин ниети бар. Бул жака башка айылдардан утпайсызбы? Анан коңшу өлкөдөн да келишеби? Кандай Өзбекстандан? Коңшу өлкөдөн азыркы учурда чек ара ачылып калып, мынакей келишип атат алар деле. Соодагерлер? Соодагерлер келишет. Бизде баягы жер жемиштер алып келишет, ал жерде Өзбекстанда баягы жакшы болгон үчүн. Дагы эмне алып келишет алар? Анан кийин кийим кечек, андан башка нерселер, үйгө күнүлүк керектелүүчү нерселер өздөрүнөн эле чыгат. Өздөрүнөн адамдар сатышат. Сыртта жана тандыр турат. Тандыр коңшулаш айылдарда бар, мисалы Сафет Кулан айылында, Ала Букада тандыр жасалып эме кылынат, алып келишет. Тандырга да талап көп да, тандырдан нан жешет да элдер. Ооба, элдер.